Салам достор, байланышта Санчо Бей каналы. Бүгін 2019 жылы чыгып болгон окуядан алынып тартылган 5 бөлүктөн турган Чернобыль чакан сериалынын толук таржымалын айтып беребиз. Окуя болгон жерге азыркы учурда да адамдар бет капсыз бара албайт экен. Анда эмесе жакында эле болуп өткөн тарых барактарын ачууга даяр болуп калсаңыздар баштай берели. Подошла к концу. 26 апрель 1988 жыл Карыган аксакал Валерий Легасов үн жазууларын кассетага түшүрүп, 2 жыл мурда Чернобыльдагы болгон окуялар тууралуу маалыматтарды жаза баштайт. Ал болгон окуяга толугу менен Анатолий Дятловдун күнөөсү бар экендигин айтып, аны 10 жылга камабай эле өлүм жазасына тартыш керек болчу. Анткени адамдардын өлүмүнө ошол Дятлов күнөөлүү деп кассеталардын бардыгын гезитке ороп, таштанды төгүмүш болуп эшикке чыгып аба алмаштыруучу түтүкчөгө бекитет. Бул убакта ал адамды сыртта бирөө унаасынын ичинде байкатпай аңдып турган эле. Андан соң Легасов үйүнө кирет дагы өзүн өзү асып эле өлүп алат. Окуя аяктап кадр алмашып, биз дагы эле ошол күндөн 2 жыл мурдагы окуяны көрө баштайбыз. Ал убакта СССРдин бир бөлүгү болуп турган Украинанын Припять аймагы. Өрт өчүргүч болуп иштеген Василий Игнатенко бир кезде алыс жердеги жарылууну көрүшөт. Көрсө ал жерде жайгашкан атомдук электростанция жарылыптыр. Бул убакта станцияда Анатолий Дятлов башчылык кылып, анын жардамчылары Акимов жана Топтунов дагы бар болчу. Бир кезде жумушчулардын бири перевозчикке чуркап келип эле реактор өзү жарылып кетти деп маалыматын берип, ал жакта өрт чыгып жатат десе, Дятлов анын сөзүнө ишенбей коет. Ал жумушчуларга буйругун берип, силер барып өз көзүңөр менен текшерип келгиле. Анан дагы иштеп жаткан реакторлорду өчүргүлө деп буйройт. Бирок Дятлов бул буйругу менен адамдарды өлүмгө эле жөнөтүп жаткан болчу. Анткени жарылуу болгон жерде аба ууланып, адамдардын беттери ээрип күйө баштап, дем алган адамдар кыйналып кан куса башташат. Бул убакта окуя болгон жерге өрт өчүргүчтөр келип, алардын арасында Василий Игнатенко дагы бар эле. Ал бул жолу өрттүн түсү такыр башкача экендигин байкап, анан дагы ал жерде темир даамданып жаткандыгын сезет. Ошондой маалда эле өрт өчүргүчтөрдүн бирөөсүнүн колу ээрий баштайт. Көрсө ал жерде жайгашкан сынык темирлердин бирин кармай койгон экен. Сыягы жарылуу болгондон кийин абанын ууланышы сыртка дагы чыга баштаган окшойт. Бул убакта реакторду текшерүүгө келген жумушчулар анын толугу менен жарылып, өрттөнүп, радиация сыртка эч кандай тоскоолдуксуз эле чыга баштагандыгын көрүшөт. Алар бул тууралуу чуркап келип эле Дятловго айтышса, Дятлов дагы деле ишенбей. Бул көкмейлер жарылуудан чочушуп, ар кандай ойду тоону сүйлөп жатышат окшойт. Реактор жарылбай эле анын кошумча муздаткычы жарылды. Ошондуктан азыр биз эң биринчи реакторго суу коюп берип, аны жарылуудан сактап калышыбыз керек. Мен бул тууралуу өсүдөгүлөргө жеткирейин деп Брюханов менен Фоминге жеткирип, Дятлов аларга кабарлап жатып, азыр эч кандай деле оор маселе болгон жок. Болгону жарылуу реактордун бир капталына зыян жеткириптир. Биз эми реакторго суу коюп берип аны муздатышыбыз керек. Сиздер дагы үстүдөгүлөргө жеткириңиздер десе, Брюханов шаардык кеңешти чакырып, аларды ишендирип, азыр чындыгында эч кандай деле маселе болгон жок. Бирок билесиздер, атомдук станциялардын иши мамлекеттик сыр болуп калыш керек. Ошондуктан туура эмес маалыматтарды сыртка чыгарбайлы десе, арасынан аксакалы туруп, биз шаарды толугу менен жабышыбыз керек, дагы байланышты үзүшүбүз керек. Анткени сыртка жалган маалыматтар чыгып кетиши мүмкүн. Бизге мамлекет жоокерлерди жөнөтсө, маселени оңой эле жаап коебуз. Кана кыймылдайлы деп бардыгы бир чечимге келишип ишти башташат. Бирок чындыгында бардыгы Дятлов айткандай эмес болчу. Анткени бул убакта радиация сыртка чыгып, уулуу заттар абага тарап, жарылуунун жанында эмес, алыста жүргөндөргө чейин жете баштаган. Бул убакта өрт өчүрүүчүлөрдүн кээ бири куса баштаса, кээ бири өзүн жоготуп. Муну көрүп чочуп калган Василий Игнатенко бирок милдетин аткарып арткага кайтпай, тескерисинче өрттүн так эле очогуна кирип жөнөшөт. Бир кезде эч нерседен кабар жок, бардыгы жакшы деп жаткан Дятлов өзү куса баштап, радиация сыртка чыкпай эле турат деген сөзүнүн жалган экендиги аныкталат. Анткени Брюханов менен Фоминге Ситников деген инженерлердин бири келип кабарын берип, биз радиацияны текшеребиз деген аппаратыбыз текшермек тушун ээрип кетти. Алдыда бизди өтө коркунучтуу кырсык күтүп турат деп болгон чындыкты айтат. Анткени реактордон чыккан түтүн түз эле шаарды көздөп жөнөп, бул убакта бейкучулукта жашап жаткан тургундар алдыда аларды эмне күтүп жаткандыгын билишкен дагы жок. Окуя болгондон кийин 7 саат өтүп, биз Белоруссиянын борбор шаары Минскти көрө баштайбыз. Минск шаары Чернобыльдан дээрлик 400 чакырым алыстыкта болчу. Бирок ошого карабай окумуштуулар ал жердин абасында радиация жүрө баштагандыгын байкап, терезени ачкан кезде радиацияны текшерген дозометр иштей баштагандыгын байкашат. Сыягы уулуу заттар айлана чөйрөнү толугу менен эле каптай баштаган окшойт. Бул убакта Припяттын ооруканасы толуп, ал жерге териси күйүп келгендердин саны өтө көп болгондуктан, дарыгерлер жетишпей жада калса, дарылар дагы жетишсиз боло баштаган. Келгендердин арасында каарманыбыз өрт өчүргүч Василий Игнатенко дагы бар болчу. Шаардын өзүндө канчалык коркунучтуу нерселер болуп жатса дагы, ошол убакта Советтер Союзунун башчысы Горбачевго эч кандай так маалымат жетпей коет.
Анткени Борис Щербина Брюхановдун маалыматы боюнча Горбачевго эч кандай коркунучтуу деле нерсе болбоптур. Ал жерде бир аз гана абага уулуу заттар тараптыр, анын эч кандай коркунучу деле жок. Болгону реакторду муздата турган суу түтүкчөсү жарылган. Эң башкысы биз чет элдик кабарчыларга бул маалыматты чыгарган жокпуз. Бул биздин ийгилигибиз деп дароо эле жыйынды бүтүрө салышат. Бирок ошол мезгилде алардын арасында олтурган окмуштуу Василий Легасов турат. Бул адам биз тасманын башында көргөндөй асынып алган адам болчу. Ал Горбачевго бул окуяга олуттуу кароосун суранып, мага жеткен маалымат боюнча ал жердеги өрт өчүргүчтөрдүн бирөөсүнүн колу күйүп калган. Эгер абага уулуу заттар тарабаганда бул нерсе болмок эмес. Сизге туура эмес маалыматтар жетип жатат окшойт десе, Горбачев дароо эле буйругун берип, Легасовдун өзү менен баардыгы жакшы деп жаткан Щербинаны текшерип келгиле деп ошол жака жөнөтөт. Что они натворили? Ошентип Чернобыльга учак менен келген Легасов чыгып жаткан түтүндүн түсүн көрүп эле жүрөгү түшүп, маселе ал ойлогондон дагы 100 эсе оор экендигин байкап жүрөгү оозуна келе түшөт. Бул убакта Брюханов менен Фомин дагы деле реактордун жарылгандыгын мойнуна алгысы келбей, ал жерге келген Легасовго суроо салып, реактор кантип жарылып кетсин? Ал ээрип кетиши мүмкүн, бирок жарылып кетиши мүмкүн эмес да десе, бул суроого Легасов мен дагы жооп бере албаймын деп айтып, биз станциянын өзүнө барып ал жерде радиациянын өлчөмү канча экендигин текшеришибиз керек деген чечимге келишет. Бул убакта окуя болгон жерден адамдардын бардыгын алып чыгып кетишкен экен. Ошондуктан радиациянын өлчөмүн текшере турган дозометрди унаага байлап, жарылуу болгон жерге унааны айдап барып келип так маалымат жеткиришет. Буга чейин Брюханов радиациянын өлчөмү 3 рентген деп жаткан эле. Бирок текшерип келгенден кийин 15.000 рентген экендиги айтылат. Анда Щербина дароо эле Брюханов менен Фоминди камагыла деп буйрук берип, Легасов менен кеңешип биз бул өрттү кантип өчүрсөк болот десе, Легасов жооп берип, буну суу эч кандай өчүрө албайт. Бир гана жолу бар, бор менен кум ташташ керек. 5000 тоннадай кум керек болот десе, Щербина дароо эле ошол ишти аткарууга киришет. Щербинанын буйругу менен учактарга кумдарды илип алышып, түтүн чыгып жаткан жерге ташташып, бирок Легасов учак менен түтүнгө көп жакындабагыла деп айткан эле. Анда биринчи бара жаткан учак түтүнгө өтө жакын болуп алгандыктан дароо эле кырсыкка учурап калат. Кандай болбосун башка жолу жок экендигин түшүнгөн каармандарыбыз иш чарасын улантышып, бул убакта жарылуудан кийин дээрлик 30 саат өтүп калган болчу. Бир кезде Щербинага маалымат келип, окуяны бүткүл дүйнө билгендигин түшүнүп, америкалыктар жарылууну спутниктен тартып алгандыгы тууралуу айтышат. Ошондо гана Щербина Припять шаарындагы тургундарды ал жерден алып чыгып кетүүнү буйруп, өтө көп сандагы автобустар келип шаардыктарды алып кете башташат. Бул убакта каармандарыбыз Горбачевго келип болуп жаткан окуя тууралуу баяндама берип башташкан эле. Анда Легасов ордунан туруп, биз түтүндү бир азга азайта алдык. Анткени күйүп жаткан өрттү азайтканга мүмкүнчүлүк болду. Бирок бизди алдыда мындан дагы чоң сыноо күтүп турат. Биз таштап жаткан кумдар өрткө ээрип, чокко айлана баштады. Эгер алар реактордун астындагы муздаткычтын ордун ээлеген түтүкчөдөгү сууларга жете турган болсо, кумдун чогу бир заматта сууну буга айлантып, ал жерде өтө чоң жарылуу болушу мүмкүн. Бул жарылуунун себебинен ал жердеги башка 3 реактор жарыла турган болсо, толугу менен Украина жана Белоруссиянын аймагында жашоого мүмкүнчүлүк болбой калат. Ал эле эмес, кошуна өлкөлөргө дагы таасирин тийгизип, дээрлик Европага чейин жетиши мүмкүн. Аны токтотуш үчүн биз муздаткычтагы сууларды агызып чыгарып жиберишибиз керек. Бирок бул үчүн бизге 3 адам керек. Биз сизден уруксат сурайлы дегенбиз. Анткени ал жака барган 3 адам бир жумадан кийин эле өлүп калышы толук ыктымал. Ошондуктан 3 адамды өлтүрүүгө уруксат бериңиз десе, Горбачев башка айласы жок экендигин түшүнүп, унчукпай эле ал жерден чыгып кетип, анда Легасов менен Щербина дароо эле ишке киришип, буга чейин атомдук электростанцияда иштеген адамдарды ал жерге чакырып эле түшүндүрө башташат. Анда алар дароо эле түшүнүп, силер бизди өлүмгө түртүп жатасыңар. Биз ал жака барып сууну кое бергени менен радиациянын деңгээли өтө бийик экендигин билебиз. Бирок көпкө жетпей эле өлөбүз десе, Щербина ордунан туруп бул сөздөрдүн чын экендигин айтып, бирок силер миллиондогон адамдардын өмүрүн сактап каласыңар десе, өлкө үчүн өлүмгө даяр болгондор чыкпай койгон жок. Анткени арасынан Ананенко, Беспалов, Баранов деген адамдар дароо эле ордунан туруп, биз даярбыз деп макулдугун беришип, аларга атайын даярдалган кийимдерди кийгизишип, станцияга киргизип жиберишет. Ошентип түз эле өлүмгө бара жаткан 3 каарманыбыз барган сайын радиациянын күчү көбөйө баштагандыгын байкашып, бир кезде радиациянын айынан колундагы чырактары дагы иштебей, караңгыда калышат. Бактыга жараша алардын мындай учурга механикалык чырактары бар эле. Ошолорду көтөрүшүп, колдору менен кайра-кайра чыракка кубат беришип, биринин артынан бири ээрчип, акыр аягы сууну ача турган жерге жетип келишет. Арада бир канча убакыт өтүп, 3 жигит ичкериден чыга келишип, муну көргөн каармандарыбыз кубанышып, суу түтүкчөлөрүнөн сууну чыгарышып, жарылууну токтотконго жетишип калышты.
Бирок бир маселе бүтсө каармандарыбызды андан дагы оорураак маселе күтүп, учактар менен кумургытышып өрттө жүргөндүгү менен кум толугу менен чокко айланып ылдый тарабын ээритип түшүп бара жаткандыгын байкашат. Мындай жүрүштө чок имараттын негизин тешип жерге түшө турган болсо жерди дагы ээритип, андан ылдый түшүп жер астындагы сууга жетиши мүмкүн. Бул дегени жер астындагы суу булгана турган болсо жанындагы Днепр дарыясы толугу менен булганып, дээрлик 50 миллиондой адам ичип жаткан суу толугу менен ууланышы мүмкүн эле. Ал учурда сууну ичкен адамдар дагы, жаныбарлар дагы, жада калса жер кыртышы дагы жараксыз абалга келмек. Ошондуктан Легасовдо жаңы ой пайда болуп, ал бул тууралуу Щербина менен сүйлөшүп жатып, алар Горбачевго байланышка чыгып абалды түшүндүрүп, андан ары кыймылдоого уруксат алышат. Анан дагы Щербина Легасовдон сурап, эми биздин абалыбыз кандай болот, биз деле уулуу заттар менен дем алып калдык го. Ошол тууралуу айтып бериңиз десе, Легасов сөз баштап, жарылуу учурунда жакын жерде болгондор же болбосо жарылуудан кийин келгендердин бардыгы эртелүү кеч өлүшөт. Алардын денеси толугу менен күйүп, ички органдары болсо эзилип жок болуп кетет. Бизге окшоп кийинчерээк келгендерге зыяны азыраак, бирок биз деле 5 жыл ичинде өлөбүз деп ачыгын айтат. Зыяны аз болгону менен ал деле биздин денебизди ичинен жеп түгөтөт деп түшүндүрөт. Легасов айткандай эле өрт өчүрүүчү Василий Игнатенконун аялы Москванын ооруканаларынын биринен аябай оор абалда табат. Дарыгерлер кирүүгө уруксат берип, бейтапка жакындабаңыз дегендигине карабай эле, Василийдин аялы чыдабай эле ээрип жоголуп бара жаткан күйөөсүнүн колун кармап алат. Биз ошол эле ооруканада бейтаптардын бирине дарыгердин кирип келе жаткандыгын көрөбүз. Бирок бул аял эч кандай дарыгер эмес эле, Легасов жөнөткөн Юлиана Хамюк деген окмуштуу болчу. Көрсө окмуштуулар кайра-кайра изилдешип, реактордун жарылып кетиши мүмкүн эмес болчу деген тыянакка келишип, ошол учурда атомдук электростанцияны башкарып турган Дятлов, Акимов жана Топтуновго суроо берүүгө келиптир. Анда Дятлов Юлианага көңүл бурбай, анын суроолоруна жооп бербей дагы коет. Адам кейпинен кетип калган Топтунов болсо, биз Акимов экөөбүз бардыгын туура эле кылганбыз. Реактордо басым көбөйүп кеткендиктен Акимов басымды азайтыш үчүн баскычты баскан кезде жарылуу болду. Биз бардык тартипти туура эле аткардык. Жарылуу эмне үчүн болгондугуна башыбыз жеткен жок. Басымды азайтуу баскычын баскан элек десе, муну уккан Юлиана такыр эле түшүнбөй, ал учурда реактор тескерисинче жумушун токтотуш керек болчу го деп, анын дагы башы маң болуп калат. Биз ошол учурда Юлиананын артынан КГБнын адамдары аңдып жүргөндүгүн көрөбүз. Көрсө КГБ ашыкча маалыматтар сыртка чыгып кетүүсүнөн коркуп, каармандарыбыздын артынан адамдарды салып коюшкан экен. Бул убакта окуя болгондон кийин арадан 10 күндөй өтүп калган. Легасов менен Щербина кайрадан Москвага келип Горбачевго баяндама беришип, өрттү толугу менен өчүргөнгө жетиштик. Азыр Туладан көмүр казгычтар келип, жердин астын казып жатышат. Анткени реактордон чыккан чок ээрип жерге жете турган болсо, биз жерге суюк азот куюп, çoктун табын азайтып, биз анын жерге өтүп кетүүсүн токтотушубуз керек. Андан сырткары биз жарылуу болгон жердин үстүн толугу менен жаап, курулуш курушубуз керек болот. Бул үчүн бизге 3 жыл убакыт жана 750 000 адам талап кылынат. Ачыгын айтайын, арасынан 1000ден 10 000ге чейин өлүшү мүмкүн. Анткени ал жерге барган адам сөзсүз радиация менен дем алат десек, Горбачев дароо эле макулдугун берип ишке киришкиле деп буйруйт. Легасов чогулуштан чыккандан кийин КГБнын түрмөсүнө барып, ал жактан Юлиананын камалып отургандыгын көрүп, жоопкерчиликти толугу менен өзүнүн мойнуна алып, Юлиананы ал жактан чыгарып кетүүгө жетишет. Ошентип арадан күндөр өтүп, радиацияга биринчи болуп ууланып, ооруканада кыйналып жаткандардын көзү өтө баштап, алардын арасында өрт өчүргүч Василий Игнатенко дагы көз жумуп калат. Кызыгы, ууланып өлгөндөрдү адаттан башкача көмүп, аларды темир кутучага салып, андан соң көмүлгөн жерин цемент менен толтурушат. Бул убакта окуянын башталышынан дээрлик 4 ай өтүп, күйөөсү өрт өчүргүч Василий Игнатенкодон айрылган Людмила Киевке келип жашоосун улантып, анын ичи чыга баштагандыгын байкайбыз. Бул убакта Чернобыльга Легасов менен Щербинанын мерчеми боюнча өтө көптөгөн адамдар тартылып, аларды ар тарапка бөлүшүп, окуянын изин толугу менен жоготуу иштери башталган. Анда эң биринчи эле 200 километр радиуста жашаган жашоочулардын бардыгын алыс жакка алып кетишип, ал жерде калган үй жаныбарларын, токой жаныбарларынын бардыгын өлтүрүшүп, дарактарды дагы кыйып өздөрүнүн ордуна көмө башташат. Эгиндерди болсо сүрүп жок кылып, токойлорго суюктуктарды чача башташкан. Бирок эң башкысы, жарылуу болгон жердин үстүн жаап, курулушту кура элек экен. Анткени анын жанына дагы деле барууга мүмкүн эмес болуп жаткан. Эгер адам ал жерге барып 2 эле мүнөт тура турган болсо, арадан 2 ай өтпөй бул дүйнө менен кош айтышмак. Ошондуктан адамдарды жөн эле өлүмгө түртпөйлү деп башка жолун ойлоп табышып, космоско учканда айда колдонулуучу аралыкты башкара турган аппаратты алып келишет. Каармандарыбыздын биринчи максаты жарылуу учурунда чачыраган таштарды кайрадан ичкериге топтош болчу. Анткени ошол таштардын айынан радиация өтө көп чыгып жаткан. Бир кезде робот ишке кирип, Легасов менен Щербина кубанышып, бирок алардын кубанычы көпкө деле созулуп барган жок. Анткени Советтер Союзунда бар роботтор реакторго өтө жакын бара алмак эмес. Ошондуктан Германия менен сүйлөшүү жүргүзүшүп, ал жактан робот алдырышып, аны от алдырып эле ишке киргизип 1 метр жүргүзгөндөн кийин эле талкаланып калат. Муну көргөн Щербинанын жини өтө катуу келип, жада калса Горбачевду дагы сөккөнгө чейин барат.
Анткени өлкө башчысы Германия менен сүйлөшүп жаткан учурда ал жердеги радиациянын өлчөмүн так айтпай, 15.000 рентгендин ордуна 2 миң деп айтып коюптур. Ошондуктан Германиядан келген робот күчтүү радиацияга чыдабай дароо эле бузулуп калган болот. Шербинанын болсо жеңилгендигинин себеби Советтер Союзу өзүн уят кылбайын деп, бизде кырсык өтө деле чоң болгон жок деп актанып, радиациянын өлчөмүн аз кылып жеткирип койгондугунда болду. Негизи эле биздин аталарыбыз мактаган Советтер Союзу толугу менен эле пропаганда менен жашачу. Бул убакта Легасовдун жардамчысы Юлиана дагы деле Легасовдун буйругу менен жарылуунун себебин издеп, китепканаларга барып РБМК реактору тууралуу маалыматтарды чогултуп, бул убакта өзүнө келе баштаган Анатолий Дятловго барып кайра-кайра суроо бере берет. Бирок Дятлов такыр Юлиана менен сүйлөшкүсү келбей, эми кандай болбосун мени атып салышат. Ошондуктан сиз чындыкты аныктап чыгам деген оюңуз көп деле маанилүү эмес. Эми болду, мага келбей эле коюңузчу деп Юлиананын жанынан кетүүсүн суранат. Бул убакта Чернобыльдагылар эмне кылабыз деп ойлонушу акыры Легасов бир чечимге келип, адамдарды ишке салгандан башка аргабыз жок деген чечимин айтат. Биз бул убакта Чернобыльдын айылдарында мылтыктардын үндөрү чыгып жаткандыгын көрөбүз. Көрсө атайын даярдалган жоокерлер ээлери кетип жалгыз калган үй жаныбарларын аткылап жүрүшүптүр. Алар ит мышыктарды аяосуз чекеден аткылап, аларды үйүп алып унаасы менен алып кетишип, атайын даярдалган жерге көмүшүп, үстүн бетондоп жатышкан. Бул убакта станциянын өзүндө Легасов айткандай адамдарды даярдап, аларды кезек-кезек менен чыгарып, 1,5 мүнөттүн ичинде белги берем, кайрадан киресиңер. Ага чейин бул жерде чачылган таштарды реактордун үстүнө ыргыткыла деген буйругун беришет. Анда адамдар чуркап чыгышы эле берилген тапшырманы аткарып, кээ бир учурда шашылгандыктан чалынып чыгылып, кээ бирлери кийип жүргөн бут кийимин дагы жыртып алган учурлар болот. Бул дегени анын дагы денеси эми радиацияга бууланды деген сөз болчу. Бул убакта арадан жарым жыл өтүп, кыш дагы келип калган. Биз каза болгон өрт өчүрүүчү Василий Игнатенконун аялы Людмиланы көрөбүз. Анын төрөй турган мөөнөтү келип, толгоосу башталып, ооруканага барып, аман-эсен төрөп, бирок наристеси 4 сааттын ичинде эле чарчап калат. Көрсө буга чейин Людмила күйөөсүнүн колун кармаган кезде радиация Людмилага өтпөй эле толугу менен анын баласына өтүп кеткен болот. Ошондой күндөрдүн биринде Юлиана Легасов менен Шербинага келип баяндамасын берип, мен окуянын кандай болгондугун толугу менен изилдеп чыктым. Жарылууга Дятловдун дагы, Акимовдун дагы, Топтуновдун дагы күнөөсү бар экен. Бирок бул жерде бир эле алардын күнөөсү эмес, бийликтин дагы күнөөсү бар болуп чыкты. Анткени мен РБМК реактору тууралуу маалымат чогултуп жатып, кээ бир маалыматы бар кагаздар киши колдуу болуп жыртылгандыгын көрдүм. Демек реактордун өзүндө дагы мандем болгон десе, бул сөздөрдү угуп жаткан Легасовдун эсине түшүп, 10 жыл мурда Волков деген окумушту ушул тууралуу эскертүүгө аракет кылды эле. Бирок аны бат эле жок кылып коюшкан. Демек анын эскертүүсү тууралуу кагазды КГБ жыртса керек. Себеби Советтер Союзунун иштеринде эч кандай кемчилик болбош керек да. Бул биздин бийликтин пропагандасы го деп жарылуунун себебин аныкташат. Көрсө реактордо басым өтө көбөйгөн кезде өчүрүү баскычын басып, өчөр алдында реактордагы басым мурдагыдан дагы көбөйүп, анан бир аздан кийин гана азая баштайт экен. Сыягы жарылып кеткен реактордагы ошондой абалга туш келип, азаярдын алдында эле жарылып кеткен окшойт. Бирок каармандарыбыз чындыкты билгендиги менен бул тууралуу айтыштан корко башташат. Анткени алардын артынан буга чейин эле КГБ аңдып жүргөнү аз келгенсип, эгер бул чындыкты айтса так эле өлүм жазасына кетмек. Бирок Юлиана аркага чегинбей, биз чындыкты чыгарышыбыз керек деп өзүнүкүндө тура берет. Кто-то должен начать говорить правду. Кандай болбосун, окуянын болгондугуна толугу менен 1 жыл өтүп 1987-жыл келет. Ал убакта жарылууга Дятлов, Брюханов жана Фоминди күнөөлөшүп, алардын үстүнөн сот иши башталып, каармандарыбыз Легасов, Шербина жана Юлияны айыптоочу болуп чыгышат. Анткени алар жарылуунун себебин толугу менен аныктап чыгышкан эле. Бул убакта Чернобыльда жарылуунун изин жоготуу иши уланып, кээ бир техникалар иштен чыккандыктан, аларды башка жака иштетүүгө мүмкүн эмес болгондуктан бир жерге топтоп эле үйүп башташат. Юлиана болсо кайра-кайра Легасовго келип, адаттагыдай эле сиз сот отурумунда бардык чындыкты айтып беришиңиз керек. Эгер менин сөзүм сиздикиндей өтүмдүү болгондо мен толугу менен айтып бермекмин, бирок такыр андай эмес да. Ал жерге байкоочу болуп аттуу баштуу окумуштуулар келет экен. Эгер реакторлордо мандем бар экендигин айтып чыккан болсоңуз, ал окумуштуулар дагы өлкөдөн талап кылмак. Ошондо мамлекет өз күнөөсүн мойнуна алып, реакторлордун бардыгын баштан оноп чыгууга уруксат бермек. Чындык үчүн биз күрөшпөсөк ким күрөшөт десе, Легасов анын сөзүнө макул болгусу келбей, алар сот ишин жөн эле өздөрүн акташ үчүн көргөзмө кылып жатышат. Ал жердеги соттор деле, башкалар деле буга чейин эле сүйлөшүлүп коюлганда. Бул маселени аныктап чыккан Волковду булар оңой эле жок кылып коюшту го. Менин деле көзүмдү тазалап коюшу мүмкүн деп өзүнүн оюн айтып, кандай болбосун сот иши башталып, сот отурумунда айыптоочу болуп эң биринчи Шербина чыгып сөз баштайт. Көрсө Чернобыльдагы атомдук электростанцияда буга чейин 3 жолу тажрыйба жүргүзүү үчөө тең ийгиликсиз болуптур. Тажрыйбанын максаты реакторду муздатып турган суу түтүкчөлөрүнө сырттан ток келбей кала турган болсо, ал учурда күйүүчү май менен иштеген аппарат ток берип ордун толуктап туруш керек эле. Бирок күйүүчү май менен иштеген аппарат оталып ток бергиче арадан 1 мүнөт өтөт экен. Ошол учурда реактордун өзүнөн чыккан токту кайрадан өзүнө иштетип туруш керек болгон. Бирок мындай тажрыйба учурунда реактордун кубаттуулугун эң ылдый деп эсептелген 700 мегаваттка чейин түшүрүп туруш керек эле. Муну айтып берип жаткан Шербина бир кезде жөтө
өтөлө баштап, анын ордуна Юлиана чыгып, окуянын кандай болгондугун толугу менен башынан аягына чейин түшүндүрө баштайт. Көрсө ошол күнү атомдук электростанцияга тажрыйбаны жасабай тургула деген буйрук келген экен. Бирок Брюханов эгер тажрыйба ийгиликтүү өтсө өзү жумуштан көтөрүлүшүн ойлоп, бул учурда Брюхановдун ордуна мен барамын деп Фомин дагы өзүнүн жумушун ойлоп, Фоминдин ордуна мен көтөрүлөм деп Дятлов дагы бир гана өзүн ойлоп жаткан. Ошондуктан үчөө биргелешип токтоткула дегендигине карабай тажрыйбаны өткөрүүнү чечишет. Кызыгы ал учурда жумушка чыккандар Акимов менен Топтунов баш болуп бирөөсү дагы мындай тажрыйба өткөрүп көрбөптүр. Ошондуктан алар каршы болууга аракет кылса, Дятлов такыр эле болбой аларды урушуп, силер унчукпай эле мен айтканымды кыла бергиле деп тажрыйбаны баштап жиберишет. Ночная смена не была готова к эксперименту. Анда Топтунов менен Акимов бул нерсени биринчи жолу кылып жаткандыктан кагаздан окушуп, кагаздагы тартипти толугу менен аткарышып, реактордун кубаттуулугун 700 мегаваттка түшүрө башташат. Бирок бир маалда эле түшүнүксүз себептерден кубаттуулугу өтө ылдый түшүп кетип, муну көргөн Дятлов кыйкыра баштап, силердин деги колуңардан бир нерсе келеби? Бул жака жумушка кантип орношуп калдыңар? Эмнени туура эмес кылдыңар? Баскычтарды туура эле бастыңарбы десе, Акимов менен Топтунов жооп берип, биз кагаздагы тартипти толугу менен туура кылдык. Азыр реакторду толугу менен өчүрүп бир күндөн кийин жандырыш керек. Тажрыйбаны токтотуш керек десе, Дятлов дагы деле болбой, анын максаты тажрыйбаны эптеп ийгиликтүү өткөрүш керек болчу. Бул убакта окуяны улантып Легасов айтып берип жаткан эле. Анда Акимов менен Топтуновдун айтканына көнбөй, Дятлов кайра аларды урушуп, кубаттуулукту көбөйткүлө деп буйругун берип, Акимов менен Топтунов кайрадан айласы жок жумушка кирип, кубаттуулукту көбөйтө башташат. Бирок алар канчалык аракет кылбасын, реактордагы кубаттуулук 200 мегаваттан өйдө такыр көтөрүлбөй. Тажрыйба үчүн эң аз дегенде 700 мегаватт керек болгондугуна карабай эле Дятлов тажрыйбаны баштагыла деген буйругун берет. Бул убакта жарылууга 2 мүнөттөй эле убакыт калган эле. Анда окумуштуулар тажрыйбаны башташып, бирок бир маалда эле реактордун кубаттуулугу өзүнөн өзү көтөрүлө баштайт. Мындай учурда ар бир реактордо азы 5 деген баскыч болот. Ал баскычты басса, реактор толугу менен өчүп иштен чыгыш керек эле. Бирок Акимов баскан кезде деп эле айтып жатса, сот ишти токтотууга аракет кылып, сотту эртең улантабыз деп эле каарманыбыздын сөзүн токтотуп, тыныгуу жарыялай баштайт. Сыягы алар дагы Легасовдун чындыкты айтып салуусунан чочулай башташты окшойт. Бирок бир кезде Щербина ордунан тура калып, талап кылып, Легасовдун сөзү аягына чыксын, сотту токтотпой тургула деп катуу ультиматум коюп, сот иши кайрадан эле улана баштайт. Анда Легасов сөзүн улантып, Акимов азы 5ти басканда жарылуу болду. 10 секундам ко взрыву. Крышку реактора мгновенно сорвало. Бирок бул жерде башка маселе бар. Алар реакторду өчүрөбүз деп азы 5ти басышты. Ошол мезгилде эң күчтүү кубаттуулугу 3200 мегаваттка жеткен реактордун кубаттуулугу 33 миңге чейин жетип кетет. Себеби азы 5ти баскан кезде өчүрүүчү шаймандар тескерисинче кубаттуулукту бир аз мүнөткө көбөйтүп жиберет болчу. Бул тууралуу ал жердеги окумуштуулар билген дагы эмес. Анткени бийликтегилер реактордун бул кемчилигин жашырып коюшкан. Эгер реактордагы бул кемчиликти жаба турган болсо, өтө көп суммадагы акча кетмек. Акчаны үнөмдөп жатып бүгүн биз ушул күнгө кептелдик. Азыр Советтер Союзу боюнча мындай реактордон 16 даана бар. Эгер анын бардыгын оңдоп чыкпаса, мындай жарылуулар боло бериши мүмкүн деп айтып, ал жердеги олтургандардын бардыгынын оозун ачырат. Вот как. Взрывается реактор РБМК. Ошентип сот аяктап, дароо эле Легасовду КГБнын адамдары унаасына салып алып кетип бара жаткандыгын көрөбүз. Мындан соң бизге чыныгы окуяда болгон маалыматтарды бере баштайт. Легасов 1988 жылы 51 жашында өзүн өзү асып өлтүрүп алган. Ал өлгөндөн кийин анын үн жазуулары жазылган кассета калың журтка тарап. Бул окуя 1991 жылы Советтер Союзунун тарашына бирден бир себеби болгон. Дятлов, Брюханов, Фомин болсо соттун чечими менен 10 жылга түрмөгө олтургузулуп, 1995 жылы Дятлов 64 жашында оорусунун айынан каза болот. Щербина болсо 1990 жылы каза болуп, Юлиана болсо бул тасманын режиссеру кошуп койгон каарман экен. Көрсө Легасовго бир эмес өтө көп окумуштуу жардам бериптир. Тасманы тартып жаткан адам окумуштуулардын бардыгынын аракетин кошуп, жалгыз ошо Юлиана кылып тартып койгон. Бул жарылуунун зыяны дээрлик 2600 км2 жерди курчап, 300 миңдей адам жашаган жеринен алыска көчүрүлгөн. Такталбаган маалыматтар боюнча бул окуядан 93 миңдей адам өлүптүр. Бирок Советтер Союзу официалдуу түрдө 31 гана адам өлгөн деген маалыматты чыгарат. Достор, ушуну менен бүгүнкү тасмабыз дагы аягына чыкты. Тасма жакса мыкты белгисин басып, оюңуздарды сөзсүз калтыра кетиңиздер. Анда эмесе кийинки тасмадан жолугушканча ден соолукту жакшы карап, болгон окуядан алынган мыкты тасмалар болсо комментарийге калтыра жүрүңүздөр.